Эми Кудай буйруса, Кудай буйруса, Кудай кааласа, биз сөзсүз түрдө утабыз. Уткандан кийин мен ойлойм, баардыгы мыйзамдуу түрдө өз убактысында инаугурация өтүп, тынччылык жолу менен мен ойлойм, эң чоң өзгөрүүлөргө өзгөрүүлөр башталат. Өзгөрүүлөрдү алып келебиз. Аны Кудай кааласа, эртең бир сүгүн угасыңар Кудай. Биз эми утуп чыгабыз деп эсек шайлоого барбайт элек да. Биз утабыз буюрса, Кудай кааласа, Кудайым колдоп, элим колдоп деп ишенип турабыз баардыгыбыздын командабыз менен. Мына ушул өзү да айтып турат. Мына ким президент боло турганын мына билбей аткан, бизде таза, ачык, айкын шайлоо болот деп мына көп жылдан бери ушуга жеттик да, жеттик. Анан эми биринчи эки тур болушту, эл чечет. Элдин колунда кечке чейин чыдап күтүп туралы. Эми үгүт иштери жүрдү. Абдан чоң талаш тартыш болду, карама каршылык да болду. Кара пиарлар суудай куюлду. Эми бүгүнкү күндө ушул токтоолукту экинчиден кечиримдүү болуш керегин каалайт элем да. Отырыңыз, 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 отырыңыз.